Бишкектин сыртында кыйраган ICT авиакомпаниясынын учагы Манас аэропортуна жүк түшүргөнү келгенин Стамбулдагы авиакомпаниянын өкүлү Азаттык радиосуна 18 январда билдирди. Буга чейин өкмөттүн биринчи вице-премьер-министри Мухаммед Калый Абылгазиев түркиялык учак Манас аэропортуна май куюу үчүн гана конуу максатын көздөгөн деп ырастаган болчу. Парламенттин бүгүнкү отуруму кырсыктуу окуядагы айрым маселелерге багытталып, жогорку кеңеште кырсыктын себептерин иликтөө үчүн депутаттык комиссия түзүлдү. 16 январдагы кырсык бүтүндөй кыргызстандыктарды күйүткө салып, анда каза болгондор жерге берилди. Ал эми кырсыктын себептерин эл аралык эксперттер изилдеп жатат. А бирок Ата Мекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаев кырсыкка тиешелүү суроолор жаралгандыгын, өкмөт чындыкты элден жашырып жаткандыгын айтты. Урматтуу депутаттар, мен өкмөттүн жыйынтыгын күтпөй эле депутаттык комиссия, парламенттик комиссия түзүүнү сунуштап, эмне үчүн? Анткени өкмөт чындыкты жашырып атат. Ошол жерде өкмөт, чынакы сиз баштаган депутаттар барганда дагы самолет 3 жолу конгонго аракет кылып, 3-үчүсүндө талкаланды дейт. Бүгүн баарыбызга белгилүү, ал түз эле келип талкаланган. Биз аза күтүп, жабыр тарткандарга жардам бергенден башка дагы күнөөлүүлөрдү аныкташыбыз керек. Ыйман жылы дегенде пайданын артынан кууп, граждандардын өмүрүн тобокелге салып, аларды кайгы муңга чөктүрүп, анан изибизди жашырганга кылган аракетибиз бул туура эмес болуп калат. Буга чейин тиешелүү министрликтер кыйраган учактын Манас аэропортуна май куюу үчүн түшкөндүгүн маалымдашкан. А бирок Түркиянын аба компаниясы учактын Бишкекке жүк түшүргөнү келгендиги жөнүндө кат жөнөткөн. Аны менен катар Түркиянын аба компаниясынын адиси Азаттыкка төмөндөгүчө билдирүү жасаган. Учакта жетиштүү күйүүчү май бар эле. Кандайдыр бир маселе жок болчу. Учагыбыз ансыз деле Бишкекке сапар алган. Бара турган маршрут Бишкек болчу. Ал жакка барды. Ооба, жүк түшүрүү үчүн барган. Жүктүн ичинде эч кандай коркунучтуу нерсе жок болчу. Ал арада Манас аэропортунун маалымат кызматы Түркиядан келген катты төгүнгө чыгарууда. Мекеменин басма сөз кызматы тараткан билдирүүдө жүк Кыргызстанга багытталбаганы, Гонконгдон Стамбулга ташылып баратканы айтылат. Учак Бишкекке май куюу жана экипажды алмаштыруу үчүн конууга аракет кылганы белгиленет. Ал эми аталган учакта 80 тоннадан ашык жүк болуп, анда баасы асман чапчыган уюлдук телефондор жана башка кымбат баалуу товарлар бар экендиги айтылууда. А бирок ошол товарлардын эмдигиче ээси чыкпагандыгы коомчулуктун шегин жаратууда. Түрктөр айтып атат, силерге бир жол эмес, 52 жолу груз алып келгенбизде. 100 тоннадан алып келсе 5000 тонна груз келип атат. 80 тонна телефондон, ар бир телефондон $100 пайда көрсө, 25 миллион доллар бир рейстен пайда көрүп атат бирөө. Эгер контрабанда боло турган чын болсо. 50 рейстен миллиардка жакын доллар пайда көрүп отурат. Ошон үчүн бизге казактар менен орустар ишенбей атат. Евразеске киргениңер менен ушундай чорная драңар бар. Сухопутный жол менен, авиа жол менен бизге ушундай контрабандаларды киргизип атасыңар деп ачык айтпаганыбыз менен президентибиздин бетине тар жолгуларды айтып атат. Билбесеңер билип коюшубуз керек. Эмне деген груз? Элдин убалына калган. Эмне үчүн өкмөт жашырат, жаап жашырат? Артында ким турат? Ушулардын баарын ачышыбыз керек. Ошондон кийин биз тиги курман болгондордун тиги арбагын сыйлаган болобуз. Күнөөлүүлөрдү аныктаган болобуз. Кырсык болгон жерге куткаруучулар 45 мүнөт өткөн соң гана жетип келгендигин аймакта жашагандар айтып жүрүшөт. Бирок Манас аэропортунун кызматкерлери кырсык болгон жерге 15 мүнөттө жетип баргандыгын каңкуулашат. Эл өкүлдөрү кесиптешинин сунушун колдоп, жашырып жаткан чындыкты ачыктайлы дешет. Манас аэропорту 3 күндөн бери авиа кырсык чейин 3 күн ичинде КТРден мактанды. Мынча пайда таптык, мынча авиа каттан болду, аябай мактанды. А ошо Манаста бир жаңы заманбап пожарный машина албаптыр. Бир спасательный служба ачпаштыр. Ошо жерде туруп, жарым сааттан кийин келип атат пожарный машина. Бул эмне деген бул? Айрым депутаттар кырсыктын себепкери катары аэропорт кызматкерлерин күнөөлөштү. Эл өкүлү Тазабек Икрамовдун айтымында 15 январ күнү Бишкекти туман басып турган. Бирок ага карабай аэропорт кызматкерлери учактын конуусуна уруксат берген. Менин билгенимче Манас аэропортунун жетекчисинин кесиби боюнча юрист. Ал эми кыргыз
аэронавигациясынын жетекчиси бухгалтер кесиби боюнча. 2008 жылы 68 жаш спортчу курман болгон эле. Ошол кырсык бийликке бийлик сабак алган жок. Азырдагы авиацияга өзүнүн туугандарын, жакындарын толтуруп, алардын шалакалыгын айынан биздин жарандардын өмүрүн менен кош айтышып турат. Таза иштеген кесипки адистерге жалган жала жаап, аларды жумуштан айдап отурушат. Ошентип Бишкектин четинде кулаган Boeing 747-400 учагындагы жүктүн чоо жайын иликтөө боюнча убактылуу депутаттык комиссия түзүлдү. Курамында парламенттеги бардык фракциялардын өкүлдөрү бар. Зарылбек Шермаматов, Сентябрь.